Мен жалгыз кызымдан айрылганым аз келип, мен бул балдардын аркасынан сотко чуркап, мен өтө кыйналдым. Мен психический, физический жактан аябай чарчадым. Сиздерден суранып кетет элем, ушул ишти жыйынтыктап бериңиздер мага. Жакында мына бир жыл болоюн деп атат кызымдын өлгөнүнө. Жолдошум психический жактан чарчап, нервтен чарчап, стресстен ооруп калды. Мен дагы ден соолугум жакшы эмес. Ушул ишти тезирээк карап, аяктап беришиңиздерди суранат элем. Мен дагы аябай чарчадым сотко чуркап жүрүп. Экспертиза дайындалып, булардын эркектик уруктары аныкталган. Ошол бала Бактияр уулу Элдияр бүт көргөзмөсүндө бүт баарын өз мойнуна алып, кызымдын телефонун талкалап, Халмион базарынын үстүнө ыргытып салышкан жеринен таап беришкен. Бүгүнкү күнгө чейин, апрель айынан бери Баткенге мен каттап жүрүп чарчадым. Улам эле булар, улам эле адвокаттарын жаңылашып, ар кандай эмелерди ойлоп табышып, ар кандай адвокаттарды алып келип, соттук отурумду узартууну көздөп жатышат. Атасы менен түшкөн сүрөтү. Мен психический, физический жактан аябай чарчадым. Сиздерден суранып кетет элем, ушул ишти жыйынтыктап бериңиздер мага. Урматтуу Садыр Нуркожоевич Зулушев, ушул ишти башында өз көзөмөлүмө алдым деген элеңиздер, аягына чейин ушул ишти аяктап, өз көзөмөлүңүздөрдү аяктап, жыйынтыктап беришиңиздерди суранат элем.